Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Тулпар ТВнын көрүүчүлөрү! Мына ошентип бүгүнкү Андижанда болуп жаткан улактын ылдыйкы өдөнкү маарасынан ылдыйга алып келген өзүбүздүн легендарлуу палбан Абдыкалык палбандын иниси бир төө, бир килем, бир серкеге салды. Абдыкалык палбан, кандай болуп атат улак, иним? Малик. Ака, жакшы. Agar bu yerga birovni topib berib, birovni ot sotish uchun xizmatga kelmagan, uzr. Бир төө, бир серке. Kim topolmayotgan bo'lsa, izlab topib oling. Машалла, машалла. Shuncha kelib shu yerda tortib turganlarga. Garada ot yig'iladigan bo'lsa, yigitlar. Мен сизди топтон чыкканыңыздан буяка келгениңизге чейин узатып тартып турдум. Oltinchi marra. Ооматыңызды берсин, дагы көп соорундарды ал. Молодец, билегиңен күчүң кетпесин, айда. Foydasiz bir qo'y, bir to'la, ikki. Мына ошентип бүгүн Кыргызстандан келген палбан мынау төө, килем, серкеге салды. Мына Абдумалик палбан алган салымдар, Абдумалик палбан алган салымдар. О, үстүгө чыгам, чыгам. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат, улак абдан кызуу жүрүп жатат.